Бизнесте жана содада баалуулук жана баа деген эки түшүнүк бар. Кээ бир адамдар үчүн бул бир эле түшүнүк болуп сезилиши мүмкүн, бирок чынында турмушта бул баалуулук деген башка нерсе, баа деген таптакыр башка нерсе. Анан кайсы дагы бир ситуацияларда бул карама каршы дагы келет деп айтсак туура болот. Себеби баалуулук деген нерсе бул сиз сатып алып аткан каражаттын, сиз сатып алып аткан буюмдун ала турган нерсесинен, түздөн түз ала турган нерсесинен дагы, пайдаларынан сырткары дагы балким престиж, комфорт, коопсуздук деген нерсе сыяктуу дагы сизге сезилбеген материалдык эмес баалуулуктары болушу мүмкүн деп ошону далилдөө максатында ар бир сатуучу ошол баалуулукту жеткизүү максатында иш алып баруу зарыл. Анан кийин гана баа деген нерсе бул ошол баалуулукка дал келген акчанын ченеми, акчанын өлчөмү деп айтып кетсек болот. Анан ар бир учурда күнүмдүк жашоодо көбүн эсе учурларда мисалы үчүн телефон чалуу кардардан болгондо эле килограмм канчадан же чарчы метр канчадан деген сөздү уккандан кийин эле дароо эле баасын айткандан мурун сиз бир сыйра баалуулугун айтып, далилдеп, тастыктап, кардарыңызды колдон келсе бет маңдай отургузуп алып, түшүндүрүп бергенден кийин гана бааны айтсаңыз, ошол башындагы айтылган баага караганда сиздин этегиңизде айткан бааңыз бийирээк болсо дагы сиз ошого далилдеп берүүгө шанстарыңыз көбөйөт. Демек, мисал келтире кетели, базарда жөн эле футболка сатылып турган болсо, эмне үчүн бул 2000 сом футболканы мен алышым керек деген суроо болот. Мен кардар болсом. Мен жанымда эле, мисалы үчүн 800 сом футболка сатылып атса, жөнөкөй келген чочун кардар барып эле ошол арзан футболканы алып алышысы ыктымал. Эгерде сиз ошол кардарды токтотуп алып, бул футболканы алгандан кийин сиз бир гана түздөн түз кийимге болгон максаттардан сырткары дагы сиз престиж, сиз көп жылга бул кызмат өткөзөт, бул футболкачан мисалы үчүн ысыкта, суукта дагы, жамгырда дагы үшүп калбайсыз деген сыяктуу баалуулугун жеткизгенден кийин айткан бааңыз, балким сиз ошону далилдеп бере ала турган болсоңуз, ошол нерсени сизге айтылгандан 1,5 эсе, 2 эсе кымбатыраак алууга мүмкүнчүлүгү көбөйөт кардардын. Ошол себептен бааны айтканга шашпаңыз. Албетте биринчи баалуулукту көргөзүп, далилдеп, тастыктап бергенден кийин гана бааны айтсаңыз, ошол алгоритм туура болуп эсептелет. Ошону карманабыз, ошону сактанабыз, колдон келишинче балким ийгиликке жетишербиз. Чоң рахмат.